Көчөкү селдин кесепетинен ушундай арык пайда болду да. Анан азыр МЧС келип бир сыйра каттап кетти. Эми буюрса, жардам кылабыз деп кетишти. Мына суу, таштар, чоң таштын баары тоголонуп кетип, үйгө туруп калды да. Үйдүн аркасына суу тетиги терезеге чейин көтөрүлүп чыкты. Көчө агам ошо бул бакты кармаган бойдон ушул жакта туруп калды. Тиги абамдарга жардамга барам деп же аяка жетпей, же бияка жетпей, могу бакты кармаган бойдон. Анан уйлар дагы, музоолор да агып кетти, өлдү да аларыбыз. Ошо көчөкү эменин кесепетинен кырсык да эми, тилсиз жоо. Айла жок, баш аман, бирок баш аман. Эмне дейбиз, мындай кырсыкты эч кимге каалабайбыз. Жерибизде тынччылык эле болсун. Үйдү көргөзөлү, жүргүлө. Үйдүн аркасы менен өтүп, анан мындайынан кетти да ошо. Жок болчу, мындай сай да жок болчу. Бул суу бүгүн эле, ошо көчөдөн кийин ушундай болуп калды да, агып. Могул жак кадимкидей эле сарай болчу, моягыбыз кампа болчу, моякта арпабыз бар болчу бункер менен. Эчтекебиз калган жок. Биякта дагы ошо керектүү неме, темир тезектерибиз бар эле, алардын баары жок, ошо эчтеке калган жок. Алма багыбыз, картошка. И мындайдан келип, анан биякты ошо нук салып кетти да. Тетигинен бери келди жабылып. Биякты жүрсөңүз, көрсөтөлү. Мондан бияка чейин ошо эме эле да. Сарай. Могу таштардын баары көчөкү селдин кесепетинен агып келди да, могу арык ошондон салынып калды. Буяк кадимкидей сарай, бияк участок болчу кадимкидей эле, чөп. Үй биздики, анан бул суу бияка чейин көтөрүлүп келди да. Мына суу, таштар бири бирине тийип, биз иши коркуп эшикке да чыга албай калдык. Могу таштар эчтеке жок болчу, мына монун баары. Могул жак мына терезеге чейин көтөрүлүп, мояк арык бар болчу негизи, өзүбүз жаанга деп казып койгон мындайдан арыгыбыз бар эле да, тияка чейин. Баягы майда жаан жааганда жүрүп турчу өзү. Анан могу суу мояка толуп терезеге чейин чыкты мындайынан. Бирок үйгө кирген жок да. Мына бул кухня жагыбыз мага чейин кетти. Анан мындайынан ошо картошканы бүт алып кетти. Могул жактагы кадимкидей эле мындай огород болчу да. Бир күндө эле ушундай болуп калды. Могул жактагы ошо арык суунун баарын бияка алып келип салды да, ошо көчөкү сел. Биякта 30 сотук болчу, ошонун 30 сотук почти баары, алмабыздын баары кетти. Бир музоо, бир уюбуз. Уйдун дайыны жок, музообуздун өлүгү чыкты да. Үйгө кирген жок. Бул мояк ачык болгон үчүн мояк менен алып кетти окшойт да. Бирок бул жакта ошо сарайбыз, моякта.